Жетпесе делең акылың, жетишинчең аңтарып, апаларды сыйла деп, ааламга бүтүн жар салып, эң кымбат эне жөнүндө эки ооз ырсап айталып. Улугум менин апакем, тунугум менин апакем, жан дүйнөсү каухардай сулуум менин апакем, сабырдан бүткөн жүрөгү сылыгым менин апакем, ыр менен бешик терметкен ыйыгым менин апакем. Күмүшүм десем жаңылам, күмүш бир темир зат экен, күмүштөн артык күлгөнү күндөйүм асыл апакем. Алтыным десем жаңылам, алтын бир буюм зат экен, алтындан артык мээримиң айдайым асыл апакем. Болбосом эгер калпычы, боло албас сиздей жалпысы. Балам деп чыккан үнүңүз бейиштин шаңдуу жарчысы, эмизген аппак сүтүңүз мүрөк суусунун тамчысы, пейлиңиздин актыгы мен эмген сүттүн агындай, мээримиң ысык балаңа арчалуу оттун табындай, ой кыялың таптаттуу ой алманын балындай, жытыңыз кандай ырахат бейиштин гүлдүү багындай. Кудайга кулдук деп билген саждага башты салганда, эркиңиз бекем биз үчүн тоготпой азап арманды, атамдын жогун сездирбей Алладан күтүп жардамды. 51 жаштан атакем таштаптыр ушул жалганда, апакем болсоң унутпайт намазда кош кол жайганда. Апаке, сиздин дубаңыз бактылуу кылган балдарды, акыйкат айткан акындар абалтан кыргыз салтында, ал сыңары мен дагы ак кызмат кылам калкымда. Коркоктор гана жашоодо кор болот экен алчында, амандыгымды тилеген апа, сиз барсыз артында. Жылмайган жүзүң көрөйүн, жытпайын бутуң өбөйүн, таманың алды бейиш жай, бут өп жатып көрөйүн. Дааратыңа таза суу булактан алып келейин, жайнамаз кылып алдыңа жан дүйнөм төшөп берейин. 9 кээден өзөрүп, балага зыян тиет деп баарына чыдап көшөрүп, кымындай дарың ичпептир кыйналса дагы жөтөлүп. Мен үчүн ак сүт береткин, сизчелик мээрим төгөттүң, адамдан адам чыгарган азабы кандай төрөттүң. 9 ай батып ичиңде томуктай кезден мен өстүм, ичинен эмес тышына батыраң албас мен эчким. Апасын кылбай ыраазың алдынан кесип ким өтсүн, апаңды сөгүп урушсаң анда кутурма тийген дөбөтсүң. Пайгамбардын калтырган хадисин айтсам мен эне, адал никелешкиле, көп болсун балдар эң эле, көптүгү менен үммөтүм сыймыктанам деди эле. Баланы багуу кыйын деп башкалар тапса экини, пайгамбар сөзүн улуктап апакем таптың жетине. Ал кылган ишиң апамдын акылынын кетиге, ал кезден апам жаш чагы алдейлеп бала баккана, ооруган жерим айта албай ыйласам укпай башкана, балапан баккан чымчыктай байкалбай таңдын аткана, түйшүктү тарткан экен да түшкөндөй болуп асмана. А балким кардым ачкандыр, а балким ичим каткандыр, түгөнүп анан аргаңыз түн уйкудалай качкандыр, жүрөгүң туташ балаңа жүлүнүн сыздап жаткандыр. Калыс деген врачтын анда мен жаман көрчү элем, жамбашка ийне сайганда апа сен кармап берчү элең, арызданып атамаң озондо ыйлап келчү элем, апаке мени кечирчиң анда мен тентек эркелем. Калыс врач а көрсө канымды менин жейт экен, ошондо ийне сайгана оорубасын дейт экен. Намыстуу болсо балдары анда кыргыз өлбөйт деп, мекен сактаган жоокердин тозокту көзү көрбөйт деп, баргыла деп аскерге байкелериңди туштадың, бери карап жылмайып ары карап сыстадың, балдарыңдын сүрөтүн башыңа коюп уктадың, жаздыгың башканын кылып жазган каттарын жыттадың. Пайгамбардын хадисин баяндасам билгенче, бешиктен баштап мүрзөнүн тешигине киргенче, илим алуу парз деген исламга эгер ким келсе, балапан куштай шаңшыган ашканда жашым 6дан, узаттың эле мектепке бетимден өп кайтуудан, денеңдин жарымы кеткенсип ыйладың элең артыман, көчөтүң өстүң андагы көзүңдөн тамган тамчыдан. Мектепти бүтөр кезимде унутпайм баарың эсимде, атамдын каза болушу айбалта чапты сезимге, атам жок үй бош аңгырап ыйлайбыз күндө кечинде, студент болом болбойм деп келе албай жаттык чечимге, кирем деп барсам окууга ким карайт мендей жетимге, аңгычаң апам сүйлөдү көңүлүм буруп жалпынын, талантың болсоң окугуң табылар балам.